Коронавирустан айыққан америкалық Динара Самет. Динара Самет мұрда Қырғызстанда адвокат болып көп жыл іштеген. Соңғы бірнеше жылдан бері АКШ-да жашайды. Еларалық юрист. Азырқы уақытта коронавирустың очоғын айланған АКШ-да қырдалу ор. BBC АКШ-ның Флорида штатында көп жылдардан бері жашаған. Жақындале коронавирусқа чалдығып, өз алдынша үйінен дарыланып сақайып шыққан Динара Самет менен байланышып, анын өзінің жана АКШ-дағы ауалды сұрады. Динара Самет. Мен Флорида штатының борбору Таллахасси шаарында жашайм. Бізге карантин марттың башында эле келген. Ошондон баштап балдардың баары үйгө тарап онлайн дистанттык окууга өтүштү. Элдин баарына үйдө отургула деген сунуш келди. Мен элчилеп дүкөнгө барганда беткап, перчатка кийип алып барып, жакшы эле сактанып жүрдүм. Бирок ага карабастан коронавирусту жуктуруп алдым. Жанагы медициналык жука беткаптан, колго жасалган беткаптан вирус өтөт экен деп ойлоп калдым. Сиз коронавирусту кайдан жана кантип жуктуруп алганыңызды кантип текшерттиңиз? Мен качан жуктурганымда вирустун инкубациялык убактысын билбей калдым. 2 күн үйдө шалдырап алым кетип, кускум келип, ичим өтүп, өзүмдү жаман сезе баштаганда өзүмдүн докторума чалдым. Менде камсыздандыруу бар. Ал үйдө кантип дарылануу керектигин айтты. Үйдө отур, симптомдору коронавируска окшошуп жатат деди. Бизде шаардын борборунда чоң госпитал уюштурулган. Сыртынан бүт полиция курчап кайтарып турат. Ал жерге өзүңдүн машинаң менен барасың, андан чыкпайсың, терезеден эле оозуңду ачып, тамагыңдан, мурдуңдан тампон менен анализдерди алат. Коронавируска бекер текшерет, мен барып ошентип анализ тапшырдым. Мага кете бериңиз, доктуруңузга билдиребиз, ал телефон чалат дешти. Менде ошол күнү кечинде температура башталды. Экинчи, үчүнчү күнү катуу оорудум. Стекловата жутуп алгансып, оозум кургап, температурам түшпөй демалуум кыйындады. Демалган сайын өпкөң ачышып, аябай дискомфорт болот экенсиң. Доктурума чалсам байкоо салып, онлайн көзөмөл кылып жатты. Коронавируска шек туудурганда бул жерде амбулаторияга кабыл албайт. Доктор эгер кычкылтек жетишпей катуу болгондо тез жардам чакырып, госпиталга бар деди. Бирок ага жеткен жок. Доктор айткандай, витаминдерди ичип аттым. Ошондой лимон менен бал кошуп, ысык чайды бат-баттан ичип аттым. Ысык шорпо да болду. 5-6 күн дегенде жеңилдеп сакая баштадым. 7-8 күнү өзүмдү жакшы сезип калдым. Коронавирусту мен өтө жеңил өткөрдүм десем болот. Үйдөгү карантиндин эрежеси жана машакаты. Үйдө сиз менен чогуу жашагандарга жуктуруп алам деп коркподуңузбу? Үйдө дарыланып жатканда карантин изоляция эрежесин сактоо кыйын болсо керек. Америкада жашоо деңгээли жогору, шарттары Кыргызстандан абдан айырмаланат. Бул өнүккөн өлкө. Үйлөрдүн жана квартиралар америкалык стандарт боюнча салынганда, ата-энелерге өзүнчө уктоочу бөлмө болот. Ал мастер берум деп аталат. Анда өзүнчө чоң жуунуучу бөлмө жана дааратканы болот. Ал эми балдар жана меймандар үчүн өзүнчө бөлмөлөр. Алардын өзүнүн ваннасы жана дааратканасы бар. Вентиляция, кондиционер, жалпы жана ар бир бөлмөдө өзүнчө. Менин үйүм да ушундай стандарт менен салынган. Мен ооруп атканда өзүмдү уктоочу бөлмөмдө өзүнчө бөлүнүп жашадым. Чай кайнаткан чайнегим, кружкамды өзүнчө бөлүп колдонуп аттым. Аларды мен өзүмдүн вандамды жууп коюп турдум. Пластик идиштерди тамак ашты балдарыма алып келип, эшиктин алдында калтырып коюп жатышты. Пластик идиштерди мен колдонгондон кийин ыргытып жиберип аттым. Балдар үйдө беткап кийишкен жок. Анткени менин уктоочу бөлмөм алардын бөлмөсүнөн ашканадан алыс. Үйдө күчтүү химиялык каражаттар толтура эле. Аны менен кызым эшиктердин кармагычын сүртүп тазалап, спрей чачып коюп турду. Антикиллер деген спрей үйдүн ичиндеги вирус менен бактерияларды 99,9% жок кылат. Балдар өздөрү да колдорун таза жууп, күн сайын душка түшүп, кийимдерин алмаштырып турушту. Америкалыктар күн сайын душка түшөт, бул адат болуп калган. Короого чыгып, таза абада дем алгым келгенде, же ашканага барып муздаткычтан сок алыш керек болгондо, мен респиратор беткапты, перчаткени кийип алып жаттым. Мен бул иштерди көбүнчө балдар уктап атканда, же алар сыртка кеткенде жасап жаттым. Менин COVID-19 оорум жеңил өткөндүктөн балдар менден да коронавирустан да коркушкан жок. Кичүү кызым мага абдан үйөр. Ал дайыма мени учактагысы келип сагынып жатканын айтып жатты. Аларды мен жакын жолотпой 2 метр аралыкты кармаш керек деп талап кылып турдум. Мен сакайып кеткенден кийин менин балдарымдагы бул ооруга психологиялык жактан даяр болуп калгансы да, биздин үйдө эң чабалы мен, жаш курагыма жараша иммунитетим начар, диабет, гипертония, бирок ошого карабай айыгып кеттим.
Сиз үйіңізді доктор онлайн түрді қарап жардам көрсетіп тұр. Ақшыда медициналық қамсыздандырусы жоқ жарандар орып қалғанда, госпиталға жатса, ол чойғын суммада ақша төлешкө мажбур болот емес пе? Әлеме докторларға телефондон байланышып сұрап, кеңеш алуы жеткіліктүү болсо керек. АКШ-да саламаттықты сақтау системасы тақыр башқаша, бізде адам оқуғы барынан жоғары тұрат. Страховкасы бар жоқ деп бұлар еш қачан бөлбейді. Қайрылған адамдың барына медицина жәрдем береді. Орқанаға жатқырып, операциясына чейін жәрдем береді. Ақысын төлеу уақытысы келгенде жәрдемге келе тұрған көп мемлекеттік программалар бар. Мемлекеттен сыртқары қайырымдылық ұйымдар бар. Алардың жәрдемі менен ақысын төлеп құтылғанға болады. Ошондуктан Америкада ооруп калса мага эч ким жардам бербейт деп коркпош керек. Докторларга кайрылып жардам алганга ар бир адам укуктуу. Легалдуу жашайбы, легалдуу эмеспи, айырмасы жок. Баарын эле коронавирус жугуп атат дегенден алысмын. Албетте, Американын мүмкүнчүлүктөрүн башка өлкөлөр менен салыштырып болбойт. Бирок АКШ-да коронавирустан өлүм-жетим көп болуп жатканы өзүнчө чоң суроо болуп жатпайбы? Кытайдан да көп болуп кетти жугузгандар менен өлгөндөр. Муну кандай түшүндүрүп жатышат? Мында негизинен жашы өтүп калган картаң адамдар вируска иммунитети туруштук бере албагандар болуп калат. Алардан башка дагы өтүшүп кеткен оорулары болуп жатпайбы? Астматиктер, диабетиктер, гипертониктер дегендей. Бирок барын эле коронавирус чыгып атат дегенден мен алысмын. 80-90 жашка барып калган адамдардын оорулары көп болот эмеспи? Ошондой эле биз кыргыздар тоолуу жерде өсүп чоңойгонбуз. Ошондуктан биздин иммунитетибиз бекемирээк деп ойлойм. Көчмөн элдин тукумубуз, чыйрагыраакбыз. Биздин бала кезде алган вакциналар башка өлкөлөрдөн айырмаланат. Ошонун дагы жардамы тийип жатат деп ойлойм. Коронавирус менен ар бир адам ооруп чыгыш керек, ал жоголбойт. Грипптин өзүнчө бир түрү катары биздин организмде калат. Айлана чөйрөдө жашайт. Биздин өзүбүздүн иммундук коргоо системабыз иштелип чыгат. Дүрбөлөң түшүп, коркуштун кереги жок. Орусиянын телеканалдары АКШ-да медициналық қамсыздандыруусу жоқ адамдар каралбай калды. Дарыгерлердин медициналық каражаттары түгөнүп баратат деген маалымат таратып жатышат. Азыркы убакта АКШ-да коронавируска байланыштуу негизги кыйынчылык эмнеде болуп жатат? Орустардын маалымат булактарына көп ишене бербеш керек. Америкада бүт системалар акысыз болуп жатат. Мен өзүмдүн штатымды Флориданы айтайын. Губернатор Рон Десантис ар бир адамды коронавируска текшеребиз деген чечим кабыл алды. Спитке анонимдүү текшергенден кийин коронавируска дагы баарынан анализ алабыз деп жатышат. Азыр Америкада коронавируска чалдыккандар саны өсүп жатат. Жет элек пикке дагы 11 күн бар. Биз майга чейин карантиндебиз, бирок карантин деген менен биздин баскан турганыбызды чектеген жок. Кыргызстандагыдай болуп каякка барасың, эмнеге барасың демек жок. Эртең мененден баштап саат 4-кө чейин машинелерибиз менен дүкөнгө барып башка жумуштарды бүтүрүп келип атабыз. Баягы социалдык аралык деген эреже бар. Бири-бирибизди 2 метр алыс жүрөбүз. Коронавирус жуккан 11 бейтаптын абалы оор, алтоо реанимацияда. Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаевдин маалыматына караганда, Кыргызстанда стационарда коронавирус жуктурган 318 киши жатат. Алардын ичинен 11 адамдын абалы оор, алтоо реанимацияда. 12 апрелге карата Кыргызстанда коронавирус дагы 38 адамдан табылды. Ошентип, республика боюнча бул илдетке чалдыккандардын жалпы саны 377 кишиге жетти. Каза болгондор 5. Жалал Абад областында 89, Ош областында 119, Чүй областында 21, Баткен областында 4, Ош шаарында 54, Бишкек шаарында 59, Нарын областында 25, Ысык Көл областында 6 учур катталды. Алардын 201 аял, 176 эркек. COVID-19 инфекциясын жуктургандардын жаш курагы 15 жашка толо электердин саны 38, 16 жаштан 19 жаштагылар 12, 20 жаштан 35 жаштагылар 90, 36 жаштан 55 жаштагылардын саны 141, 56 жанандан улуулардын саны 96. COVID-19 вирусу жуккандардын 63 медицина кызматкерлери бардыгы болуп ушул күнгө чейин 54 бейтап айыгып чыкты. Каратаев: анализдердин барын текшерип бүттүк. Коронавируска байланыштуу лабораторияга изилдеш үчүн 24885 үлгү түшкөн. Алардын ичинен ушул күнгө чейин 24356 анализ текшерилди. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев 12 апрелде брифингде айтты.
Реагенттер жетишпей калып, жүйөлүү себептер менен анализдерди өз убагында жасай албай калганбыз. 11 апрелде мурда алынган анализдердин баары такталып чыкты. Бир күндө 1674 анализ жасалды, деди Каратаев. Буга чейин Кыргызстанда коронавирусту аныктоочу тест системалардын жетишсиздигинен миңдеген адамдардын анализи текшерилбей турганы белгилүү болгон. Каратаевдин сөзү боюнча, ушу тапта 1025 киши обсервацияда жатат. COVID-19 вирусу аныкталган бейтаптар менен контактта болгон адамдардын саны 6537. Жакын байланыштар 1 категория 1178, башка байланыштар 5359. Министрлик вирус табылгандар менен контактта болгондордун саны эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жүрүшүндө өзгөрүшү мүмкүн экенин кошумчалады.